Ассалому алейкум, жердештер! Бизге Кыргызстандан тойбуз колбасалар, кесме китлаптар, суусундуктар, бакай, чий курут, тан, султан чай, дюшестер келди. Келип алып кетсеңиздер болот. Халтурина 37, 26-павильон, Птичий рынокто, 26-павильондо. Майлар бар, майлар 5 литри 500дөн. Ундар бар, 50 килограммдык, анан 25 килограммдык, кайра эле 2 килограммдык, 5 и 10 килограммдык ундар бар. Келип алып кетсеңиздер болот. Күрүчтөр бар, 5 килограммдык, макарондор 5 килограммдык, жалаң күрүчтөрдүн түрү менен бар: 80ге, 100гө, 110го. Өзгөндөн жакшынакай күрүчтөрү бар, 160тан, 180ден, 160тан. Харазмдын эң жакшы күрүчтөрү бар, лазер 180ден, Баткенден күрүчү 140тан, 150ден. Кыргызстандан келген куруттар бар, баардык эле продукт бар бизде. Сортировкага доставка бесплатный, келип алсаңыздар болот, доставка бар.